Балдарга жакшы белек берип коелук, и так мектеп жетишпей атат. Бул жерде сонун экен да, Сулаймановдон эле укмуш сүрөттөгүдөй көрүнүп турат экен. Могу мектеп, бала бакча жакшы жерде экен, э? Азыр. Ишенбей калган эч ким. Буюрса, бүтүп калабыз, кудай буюрса. Үстүндө азыр отделка кетип атат. Котельный деле почти 95%, 90% бүтүп калган. Мэр Бактыбек Жеңишбек жаз айында, күз айында ал метод аймактык башкарма болуп калды. Ушул жердеги элдердин эң чоң көйгөйү бул Алай 1, Алай 2 конушундагы жашоочулар үчүн, жаңы конуш үчүн мындан 9 жыл башта башталган 275 орундуу мектеп болчу. Ушу 9 жылдан бери курулуш бүтпөй келген. Мына быйылкы жылы мэрдин келүүсү менен ушул республикалык бюджеттен акча каражаты толук чечилип берилди. Азыркы мезгилде курулуш монтаждоо иштери башталды. Кудай буюрса, жаңы окуу жылына карата ушул бир топ жылдан бери чечилбей келген Алай 1, Алай 2 конушунун жашоочулары үчүн жаңы заманбап спорт залы менен 275 орундуу мектептин курулушу пайдаланууга берилет.